Ош базарда өзү негизи баштан тазалык болгон эмес, ирет дагы болгон эмес. Бул мисалы 500 сомдук этке акчасы жетпегенде, ошолорго. Мисалы сиз муну сатып алдыңыз өзүңүз. Чын сатып албайсыз. Чен коңузу шуга. Жок, бул текшерүүдөн өтөт. Мисалы мен муну алмак эмесмин, мен сатып алдым. Анан чеги кичектерде дагы көрүп атасыз. Кызыл жайым болуп, ошо энди тебиренип жатат.